вирус карантини Францияда кандай өтүп жаткандыгын билүү үчүн атайын биздин мекендешибиз Каниетке байланышка чыктык. Саламатсызбы, Каниет мырза? Саламатчылык. Сиздин билишиңизче, Францияда кыргызстандык канча мекендешибиз жашап келет жана сиз кайсы шаарында жашайсыз? Биз Францияда ошо Париж шаарынын жанында турабыз, Альфортвиль деген шаар. Негизи кыргыздар Францияда 1000ден ашык болуш керек. Бизде так сан жок, себеби биз расмий түрдө каттоо жүргүзгөн эмеспиз. Ошол эле учурда Париж шаарынын айланасында жана Париж шаарынын өзүндө көбүнчө кыргыздар бар экенин билебиз. Кыргызстандан келген жарандар, биздин мекендештер. Себеби дегенде биз өткөргөн маарекелерге келип катышып турушат. Бардыгы болбосо да бир чоң бир бөлүгү. Тажы вирус карантининде сиздер кандай күн кечирип жатасыздар? Биз да жалпы элдер катары мамлекеттик жактан коюлган тараптарды аткарып атабыз. Мисалы үйдө отуруп, көбүнчө убакытты үйдө өткөрөбүз. 1 саатка убакыт берилет, эшикке чыгып, эгерде жумуштарыбыз болсо, үйдөн 1 километрге чейинки аралыкта барып, андан тышкары дүкөнгө же аптекага барсак болот. Бирок ар бир чыккан сайын, ар бир кадам баскан сайын аттестация, депласмон деп коет, мындайча айтканда справка, эмне себептен барып атасың, кайерге барып атасың, маршрутный лист деп Кыргызстанда жүргөндөй. Мисалы дүкөнгө киргенде элдердин тиешелүү количествосы менен кирет, анан эшикте күтүп турушат. Анан ичине жүргөндө да 3-4 метр расстояние кармаш керек, аралыкты кармаш керек. Анан линиялар чийилип турат. Мисалы кассага чейинки 3-4 метрди сактап туруш керек. Ал киши чыккан сайын анан биз өтөбүз. Ал эми калган учурда ошо үйдөбүз. Үйдө жумушубуз интернет аркылуу мүмкүнчүлүк берсе, ошол жумуштарды кылып, ал эми калган мамлекеттик жумушчулар алар тиешелүү сөзсүз жумушка келиш керек десе, алар албетте иштешет. Франция өкмөтү бул илдетке каршы кандай иштерди жүргүзүп келүүдө? Мамлекеттик тараптан негизи эле бул вирус башталганда ар кандай аймактарда болгон. Анан ошол аймактарды карантинге жаап башташкан. Бирок вирус күчөгөн сайын мамлекеттик деңгээлге өтүп, 17 марттан бери ушул жылы карантинге тараганбыз, 15 апрелге чейин. Президент Эммануэль Макрон сүйлөдү, 11 майга чейин уланды бул карантин. Бул бири, андан тышкары бардык ага чейин эле карантин болоордун астында эле бардык кафе, ресторан, элди кабыл алчу мекемелер жабылган. Парктар бардыгы эле жабылышкан, ошо башында элечи. Үчүнчүдөн ар бир адамга тиешелүү жана жогоруда айтылып келгендей эле талаптарды аткаруу. Ал эми сиз жашаган шаарда азык-түлүктөр кымбаттаган жокпу? Продуктулар боюнча эч кандай кымбаттагандарын биз байкаган жокпуз. Бирок бир эле продукт айтайын, ун баасы өзгөргөн жок, бирок кичине дефицит болуп калып атат. Эмнеге дегенде кичине элдер күтүшүп 2-3 күн анан магазинге келгенчечи. Калган продуктулар өз учурунда эле келип, өзгөргөнү деле сезилген жок. Себеби дегенде ошо мамлекет тараптан айтылган, башында эле эч кандай продуктлар өспөш керек жана эч ким ачка калбайт деген. Тажы вирус карантининде сиз кандай күн кечирип жатасыз? Биз кандай жашоо өткөзүп атабыз? Биз ошол жанагы талаптарды аткарып атабыз. Ал эми жашоо болуп атканда жумушубуз токтоп, мен жеке ишке катары мен көбүнчө ошо жумушумду интернетке өткөзүп атам. Бул да балким бир ошо интернетке көбүрөөк көңүл бура турган мүмкүнчүлүкпү деп суроо берип, анан ошо интернеттен иш аракеттери буюрса акырындыктын менен жүргүзүп атабыз. Кудайга шүгүр. Ал эми жалпы бияктагы кыргыздар, эми Кыргызстандан келген ар кимдики ар кандай, кээ бирлер ошо жумуштар алынан жардамдар берилет, кээ бирлер чын эле иштебей калышып, азыр бүткөнгө чейин кандай кылабыз деген суроо бергендер да бар. Мындан 1-2 жума мурда ошол бардыгыбыз бияктан чогулуп сөз көтөрүп, Кыргызстанга бир тиешелүү бир жардам берсекпи депчи. 2 жумадан башталган мына бүгүн эртең ошо чогулган каражатты жана Бишкекте иштеп аткан активист фонддорго өткөрүп, анан ошо Кыргызстандагы кыйналып аткан адамдарга жардам беребиз деп долбоор көтөргөнбүз. Ошо биздин диаспора негизинде ошол буюрса ишке ашты. Кыргыз элине кандай дем күч берип кетет элеңиз? Өзүңүздүн кеп кеңешиңизди айта кетсеңиз. Биринчи чакыруу
бул болуп аткан кырдаалды, болуп аткан вирусту өтө мындай жакшы көңүл менен бурула. Себеп дегенде бизден алыс, бизге жетпейт, бул кайдыгер мамиле кылбагыла кыскасы. Ошондуктан өзүңөрдү сактап, ден соолугуңарды сактап, жакындарыңардын ден соолугун сактап, мамлекет жактан коюлуп аткан талаптардын баарын аткарыла. Вирус кайсыл деңгээлге чейин узарарын, мисалы Франция мамлекети 11 майга чейин деп карантин аягы деп датаны белгиледи, бирок андан ары кандай болоорун эч ким билбейт. Чоң миңдеген мамлекеттер кыйналып атышат. Ошондуктан Кыргызстанга талаптарды бузбай эле, бирок иш аракеттериңерди кылып, кандай ушул кырдаалдан чыгабыз деп биз байкап атабыз. Мындай ар кандай уюмдар, ар кандай фонддор жумушсуз калгандарга жардам беришип, бири-бирине эле жардам беришип, ошондой иш аракеттер кылып атышат. Мисалы, жолдун үстүнөн дагы иштесеңер аябай жакшы болот деп ойлойм. Кыргыз эли мындан да чоң кыйынчылыктар жеңип келген. Мында буюрса жеңебиз. Бардык элдер биримдүү болуп, бардыгыбыз ушундай күчтөнсөк, буюрса бул күндөрдөн да чыгабыз. Чоң рахмат. Ден соолукта болуңуз. Чоң рахмат силерге да. Жакшы турула, ден соолукта болула.